Вокзалдын жанындагы Ала Арча деген кафедебиз. Техника безопасности дегенди билесиздерби? Шымындардын баарын кармаган жери болуп калган го. Ремонт кылабыз да. Момундай жерде жуулган идиш аяктан, конечно, отравление болот. Жаштан чакаларды алып берип койбойсуң. Ушул Ала Арча деген кафеден келип тамактанып кетебиз, келип карап берип коюңуздарчы деп айтышкан. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, биз Ош шаарындабыз. Ош шаарындагы эмеде, вокзалдын жанындагы Ала Арча деген кафедебиз. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Не сахар берүүсү Умар Даданов, уруксатпы? Ассаламу алейкум. Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ден соолуктар кандай? Жакшы, жакшы иштеп атасыздарбы? Халат, бахила, чепчик дегендер барбы, жокпу? Көрөсүзбү не сахарды? Ооба, күзөтүп турабыз. Анан халат, бахила, чепчик даярдап койбойсуздар. Тазалык сактайсыңар? Көрө бериңиз. Сактайсыңарбы тазалыкты? Сактайбыз. Газпромдор эмне биякта турат? Газпром ошо сыртка коебуз да, ошо коюп койгонбуз ичке. Качан сыртка койдуңар? Бул муздап калып, анан кийин ичкериге алып кирип койдук да, бул сыртта турчу эле. Жок, ящикчасы жок. Сыртка койгула да буларны. Биякта ысып атат, жаралат бул. Обязательно. Тартпачы тиги жерлердин баарын. Уборка кыласыңарбы? Ооба. Качан кылдыңар эле? Эртең менен кылдым. Сиздин атыңыз ким? Диярбек. А эмнеге стрич пленка менен жаппайсыңар? Уже азыр обед маалым да. Эй, баары өтүп кетеби? Обедтен кийин, ооба, дагы. Келсеңиз. Мисалы, буну көрдүңөрбү, бул контейнердичи? Контейнердин сырты өзү деле кир экен да, бул. Караңызчы. Бул жерлер. Качан уборка кылдыңар эле? Силерден бул вокзал кылып, вокзалдан бүт жакка кетет туурабы? Ооба. Анан ошол кишилер кирип тамактанат да. Ошол жараша тазараак кармагыла да могу. Бул котлета экен, э? Ооба. Могу контейнериңердин өзү эле колго жабышат го. Жууп турат, күндө алмашат да, бирок күндө жапкыла да үстүн стрич пленка менен. Көрүмдү атпайсызбы, не сахардычы? Анан ошого ылайык бүт баарын тең таптаза кылып кармап койгула да. Бир эле нерсени суранып атабыз го сиздерден, туурабы? Биякта эмне бар? Биягында эмелер. Туз, сорпо, ошондой эмелер турат. Бул жерде баардыгы пакет. Бияктын санэпидемстанциясы келди беле силерге? Ооба, келди. Эмне дейт келгенде? Келип тазалык карап кетет да. Анан? Бар жок да. Айтып. Ошондо мондай кагаз берген, акт деп коет. Ошондой берди беле? Акт жок, акт. Берсеңиз ошону. Анвар, келчи. Анткени, достор, Ала Арча. Ала Арча, э? Ооба. Ала Арча деген кафедебиз. Иштебей турган мусорго таштасаң. Ыргытып турбайсыңарбы анан муну? Карап алчы, кирин. Жок, мусорго таштай берсең. Ие. 10 сантиметр жерден өйдө болуш керек. Мындайбы? Вообще тетин жерге койбогула. Бияк тартып койчу. Силер жуйсуңарбы негизи? Жуулат, баары май болуп кетип жуулат. Бияк болуп кетти эми, карагылачы. Кирин. Е. Ол жерлерден бери эле. Бияктан тамак жасап берип атпайсыңарбы силерге? Карачы. Wi-Fi Сайман телефону. Ал. Сиз ким болосуз? Сиз ким болосуз? Ал. Тартпачы. Техника безопасности дегенди билесиздерби, э? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. О, накиптерди каралычы, достор. Кандай болуп кеткен? Биякты неме, шымындардын баарын кармаган жери болуп калган го. Мая ошо түшүп калат да. Күндө тазалайт бирок. Жок, күндө тазаласа, мындай болбойт да, мондайчы. Мыналарды кырып жүрбүз да, баары чыкпай атат да, мына. Күндө ар күнү куургандай эме болот да. Май. А тиги неменичи, мисалы, тетиги мойканын ылдый жагын качан жуудуңар эле? Э. 2 күн алдымбы? Суббота, воскресенье эме да. Жок, бул суббота, воскресенье боло турган эмес бул. Бул жерлериңерди карагыла, мисалы, ошолордун баарын жаап, техника безопасности деген бар, азыр кафелер өрттөнүп кетип атпайбы? Карагылачы муну. Ушундан улам анан өрттөнөт да. Туурабы? Сыртын жаап. Муну ящиктар эле просто кызып кетпесин деп, мындай эме болуп турсун деп ачып койгонбуз да. Жок, анда мына монтип майланышат да, карагылачы муну. Эмне болуп кеткен? Оны жаап коебуз, унуку бар да. Жок, жаап, тазалап, жаап, бул мантыларыңардын баарын отравлениялар болуп атат азырчы. Аябай көп. Момундай сактабагандыктан ушундай болот да. Силерге айтып атам мен, стрич пленка, жөн эле маркировка коюп койгула болду, башка эч нерсе жок деп. Ошол эле биздин талапчы, бизди жаман көрбөгүлө. Могул жерде точкаларыңардан бери карагылачы. Кандай кир? Ушулар элементарный эле нерсе да, тетиги точкаларчы. Ошолорду тазалап, таза кармап койгула да болду да. Силер деген элге жасап берип атасыңар да. Атыңыз ким дедиңиз? Диярбек. Ким дейсиз? Диярбек. Диярбек. Телефондор да кирбеш керек экен. Канча жолу айтам? Эмнеге ал? О? Кухняга телефондор кирбейт. Кухня деген красная зона болот. Сизде чепчик болуш керек. Бутуңузда бахила или сменный обувь болуш керек. Ошондой таптаза кылып кармашыңар керек да, болду да. Я, эжеке, акыркы жолу качан уборка болду эле? Сиз айтып коюңузчу. Жакында болду, 2 күн болду. Lekin kunda qilishadi. Yo'q, ko'rgan kech paytda kunda tozalashadi. Ошо полду эле жууп алсаңар болдубу? Жок, юулады hamma. Общий бүт потолокко чейин кыласыңарбы? Потолок. Yo'q, потологу биз nima qilamiz? Kunda kech. А бул холодильниктин сыртын жуйсуңарбы буну? Жуулат, ооба. Түнү жуулат. Муну эмнеге минтип койдуңар эле? А, резинкасы экен, э? Резинкасы. Муну жуубагандыгыңардын айы да мына. Резинкага каршы. Этти каяктан алышат? Этин алып кетип берет өздөрү. Каяктан? Базардан алып келет. Базардан? Ооба. Сертификаттар барбы? Этсиз? Сертификаты болсо керек. Болсо керек эмес, алып койгула. Муну отургучуңарды деле карап койгула, мисалы. Жок, бул азыр картошка, пияз арчып отурат да. Жок, ошону айтып атам менчи. Мен туура түшүнүңүз да. Ошол нерсенин баары тең таза болуш керек да. Анткени бул жактан тамак жасалып атат деп атам. Ошон үчүн тазалыкты эле сактап койгула болду. Бул ящикти карагылачы. Бул ящикте пияздар, кочоктор турат да. Жок, ошону тазалап койбойсуңарбы анан? Бул общий бир эле кухня болуп атпайбы? Общий бир эле кухня. Муну ылдый жагына тартып койчу, көрсөтүп койчу. Мен ошту деген мурун келип тартып жүргөндө көрдүңүз беле? Негизи эмне саат? Анан ошого ылайык жазайлы деп айттыңарбы? Ооба. Сиз биякта шеф-поварсызбы же? Жок, мен бу жерде шеф-повар күнөө салды. Эмеде полный ремонт, краска болду да. Биз бар жок тазалап, ремонт кылып. Ошол маалда. Ооба. Андан кийин эми эле. 2 жолу болду ремонт. Санитария дагы келип айтып кетти ремонт кылууга деп. Андан кийин дагы болду. Ошо азыр келип. Достор, ушундай да негизичи. Тиги мурун Ошко келип жүргөндө ушундай башкача болчу, анан азыр келгенде ушинтип калды. Салам алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Не сахар берүүсү? Умар даданын ден соолуктары кандай? Иштеп атасыз? Ошо? Кандай иштеп атасыз? Жакшы. Таза элеби? Адал тамак жасап берип атасыңарбы? Бул жерден каяка кетет камыр? Самса жасайм. Самса. Самсаны каяктан? Нарсакта. Самсага даярдап атасыңар азыр, э? Самсага даярдап атасыңар? Хорошо. Качан актадыңар эле биякта? Боларыңарды жуп болгула, э? Келбек көгөрүп кетет. Мунун үчүн кафель деп мындай жасап бер деп айткан жоксуңарбы шефтериңерге? Ремонт кылабыз да. Качан? Дем алган күн кылам да. Кыласыздарбы, э? Жок, хозяиндер кимдер бияктык? Хозяины жок, келди эле экен. Саат 4-5терде келип калат. Силер биякта жумушчусуңар, э, жөн эле, э? Иштеп атасыңар. Ошо хозяиндериңерге айткыла, муну жасап бергиле деп ушул жерде. Бул аябай кылат, муну айтты. Мына бул каналны просто эме, уже эмелери түшүп кетиптир да, субактарчы. Ошонун кафель үшөбөйт, кармабайт, бирок полный от и до ремонт болот. Уже баштайбыз деп койду, кресло бар жокту алмаштырабыз депчи, ошондой. А буларды эмнеге кошосуңар, маринадкабы? Эме, этке кошот да, перец. Эмне, насвай чегесиңерби? Э, кимдики? Сиздики? Бияка койбогула да. Бир нерсе или болсо. Болуңар деген тамакка түшүп кетип, бир нерсе болуп, отравление болсочу кишилер. Э, киргизбегиле да мен бул жерге. Силер тамак жасап атасыңар, адал тамак жасап атасыңарбы, туурабы? Мондайлар киргизбегиле такыр. Эмнелериңер бар? 10 сантиметр жерден үйдө болуш керек. Мисалы, азыр полуңар момундай болуп атабы? Мен силерди аябай деле монтип кыйнаган жокмун, аябай муну ремонт кылып кылгыла депчи. Азырынча айтып атам, тазалыкты сактап койгулачы, болду, ошол эле. Мону алып коюңуз, байке. Бул жаңар эмне? Мойка. А, мойка болбой калыптыр. Саламатсыздарбы, кандайсыз, эжеке? Тартып алалык э бул жерде. Чыга туруңуз. Мойка такыр эле болбойт. Ылдый жагын тартып кой, мойка бул жагын. Таракандарды эмне кылып атасыңар? Таракан дарылап атабыз. Анан? Түнү ошо дарылап коебуз, эртең менен арчып, тазалап, уже бар жок ошону. А так. Ол жакта Манас ата деген кафени тапкансыз, билесиздерби? Ооба. Ошондо мойкасынын ылдый жагы ушундай болчу да. Көргөнмүн. Көрдүңүзбү? А эмнеге бул жакта жасашкан жок? Биякта ремонт кылат аке, бар жокту. Качан кылат? Мына жакты жакында кылды да. Бул жерди ремонт кылыш керек, бул жер такыр эле болбойт. Ооба, краскасын мына кылып атканда мындай чыгып кетти да, мына мындай чыгып кетти. Ошон үчүн токтотуп тургула, бар жокту башкаттан кафель жабыштырып берем деп. Жок, анда жумушун токтото туруп кылгандан кийин анан жасашпайбы. Бул жерден эми таза идиш аяк чыгат да. Анан таза, биз сизге түшүнүктүү болсун, таза идиш аякты көтөрүп барып туруп, сиздер тамак салып бересиздер. Ооба. Тамак салып туруп, андан кийин бул жерде кардардын столдун үстүнө келип туруп, таза идиш аяк. Анан момундай жерде жуулган идиш аяктан, конечно, отравление болот да. Элестетип эле, Ала кафесинен 100 адам, 200 адам отравление болуп деп атышса, туурабы? Кудай сактасын. Ошон үчүн бул жерди деген анда жыйнап, нормальный кылып тазалап койгула. Муну краска кылып аке. Бул эжекелерге условия создавать этип берип койсоңор ушул жердечи. Момундай кылып, момундай тазиктерге салып алып, ушинтип жушпайт. Буларга да жакшы условия болгону. Биякта иштеп аткандарга да. Болду, аке, муну сөзсүз айтып коеюн келгенде мойканы, самсакананы. Могуну уборка кылган эмессиңер силер. Такыр кылган эмессиңер. Я перчаткамды деле унутуп калдым да коем, анан бияка перчаткамдын деле кереги жок экен. Кол жабышат, карагылачы. Могу. Мына. Могуну, например, жаңы эле жууп тур да, мына суу сагып атат. Бул таза да. Тазабы? Бул ичи. Муну жууп элек окшойт. Жууп тур, мына суу сагып атат. Анан келип туруп мына полго коюп бердиңер да эжекегечи. Ошого салып коюптур да, өзү, бирок өтө туруш керек мына жактачы. Тигин тиякты да тартып көрсөтүп кой, туугандарым. Орускасынан бери жүрүп. Мына жак чыкты да. Могул жерди көрсөтүп койчу. Карачы. Тиги арыраак. Это үстүндө эмне турат? О. Ошол темир окшойт. Эмне бул? Ия. Билбейм, эмне. Эмне бияка койдуңар? Бул жерде мойка деп коет да. А эмне мойка мындай болуп турат деп атам да. Биякта эмне бар? Я уял. Закрыть зону. Эчтеке жок. Эми биздин достор, өзүңөр деле түшүнүп калыңар, мойка кандай болуш керек экен. Здравствуйте. Жакшы. Сиз ким болосуз? Мен ушул жердин несин, хозяйкасы, хозяиндин аялымын. Жакшы. Менин атым Умар Даданов болот. Тааныйм сизди. Не сахар бериши. Билем. О, мойканы жаңы эле айтып берип атам да, биякта байкегечи. Момундай мойкада кантип элдерге таза идиш аяк чыгарып жууп берип атасыңар? Муну недавно не кылдык эле. Мындай ремонт кылдык эле, баары бир неси эмне болуп калды. Күйөөм азыр больницада, Кореяга операцияга кеткен. Ошо менен мен лялькам бар, бир аптадан бери түшүп не кыла албай атам. Бирок сантехник чакырганбыз бул жер менен туалетке. Могул жерди жасап койгула. Жасайбыз, эмне, чакыргам сантехник. Акча таап атасыңар, элге бекер берген жоксуңар да. Бекер берип аткан жок. Ошого жараша ушул жерди жакшынакай кылып койгула. Мондай такыр болбойт. Могул жерде мусорду эле жууп атпайсыңарбы? Карагылачы муну, мына могул помоюңорду карасаңар. Эми жакшынакай чакаларды алып берип койбойсуңар. Болду, алып беребиз. Силер не замечание берсеңиз, биз жөндөйбүз баарын. Бул жерде газ баллондорду айттым. Эгерде жарылып кетсе кокус, бул жактагы мына могу повар бала, ушулардын өмүрүнө алдык да, ука. Сиздер жооп берип. Болду. Биз бул жерди жаңы алдык, жаңы жүргүзүп, энди иш баштап, энди жүргүзөбүз десек, күйөөм аягынын пайы үзүлүп кетип, операция кылып, областнойдо болбосун, Кореяга кетти. Азыр энди келет, келгенден кийин баары эмне кемчиликтерди жөндөйбүз. Эске алып чык, газ баллонду айтып атам. Эгерде газ баллон жарылып болсо, убалына каласыңар. Билем аны. Шаардан билесизби, жарылып кеткен? Жарылып кетти. Биз өзү 15 жылдан бери Россияда жүрүп, энди келдик бир кыз каза болуп калган да ошол жерде. 15 жылдан бери Россияда жүрүп, энди келдик. Энди күйөөм келет, жөндөйбүз баары кемчиликтерибизди. Качан ремонт кыласыңар? Качан уборка кыласыңар? Биринде жабабыз деген небиз бар, биринде жабып, ремонт кылабыз. Убада бересиз э? Ооба, убада берем. Эмне? Хорошо. Санэпидстанция келип айтып кеткен, ушуга мына айдын несине дейин иштеп туруп, биринде жабып, ремонт кылабыз. Ош шаарындагы автовокзалдын жанындагы «Ала Арча» деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. Ичинде кандай акыбалда элдерге жасап берип атат, кандай акыбалда, кандай шартта булар жумушун жүргүзүп атат. Анан буюрса ремонт кылып жасайбыз дейт. Мынакей, автовокзалдын жанында. Бул жакта Бишкекке кетет, көп жака кетет да элдер. Анан келип, ушул «Ала Арча» деген кафеден келип тамактанып кетебиз, келип карап берип коюңуздарчы деп айтышкан. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Жаңы эле мен келгенде ушул жерге, азыр биздин тиги видеобуздун аягы башкача болуп кетти. Бул жерде «Тургунбай ата» деген кафе бар экен. Ошол кафе биздин келгенибизди билип калышты да булар, анткени машинаны ушул жерге эле токтотуп туруп, анан киргенбиз. Азыр болсо бул кафе жабык экен. Значит, бир нерсе бар да, ошон үчүн жаап салышкан.